«Прямая линия» с Уланом Примовым. Хорошо быть депутатом, да? А что? Отдельная машина, в очереди не стоит. Көгөйлөрдү жакында билем. Сайлоонун астында таанышкамын. Андан кийин дагы 1-2 жол келип, ошонун үстүнөн иштеген аракет кыламы. Баягы шайлоодон кийин эле ошол боюнча эле кетип калды дебеңиздер. Нардеп ответит на все интересующие вас вопросы. 7 августа, ровно в полдень.